Көл областынын Тоң районунун Төрткүл айыл өкмөтүнүн Темир Канат айылынын Кулукет Тилеков атындагы мектебинин төртүнчү классынын бүтүрүүчүсү Тойчубекова Асема. Ысык Көл кээде тынч да, кээде толкун. Толкуса, толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күтсөм да, бир сырдуу сендей жолдош күткөн жокмун деп улуу акын Алыкул Осмондов атабыздын ыр саптарында айтылгандай, чынында эле биздин Ысык Көл эң кооз, эң керемет. Биздин касиеттүү, эң кооз, эң эле керемет, көз жоосун алган, бир эле кыргыз эли эмес, дүйнө элинин суктандырган Ысык Көлүбүз менен сыймыктанам. Ысык Көл кооздугу менен эле эмес, көптөгөн тери ооруларына өзүнүн эбегейсиз касиетин көргөзүп келет. Кудай буюрса, мен чоңойсом, Ысык Көлүбүздү коргоого жана туризмди өнүктүрүүгө өзүмдүн зор саламымды кошом деген чоң ой максатым бар. Келгиле, биз таза болсок, коом да таза болот. Ысык Көлүбүздү таза кармап сактайлы, коргойлу. Ысык Көл — биздин сыймыгыбыз.